Көздөр менен жолуксак кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Сагынган жүрөк менен, эң жакшы тилек менен, кучактап берген кызым, кубаттуу билек менен, көрүшкөн кандай жакшы, көрүшкөн кандай жакшы, көрүшкөн кандай жакшы. Жыл чогуу окуп, анан ушундай мурда 11ди бүтүп атканда аябай баягы мечтать этти элек го өзүбүзчө, баягы чогулуп эми акыркы күндөрүчү, дагы кийин 10 жылдыкта жолугабыз, 20 жылдыкта жолугабыз деп. Ошонун баары мынакей Кудайга буйруп, бүгүнкү күнү жолугуп атабыз. 20 жылдыгыбыз кут болсун! Аябай кубанычтамын. Баарыңарга чын ден соолук, узун өмүр, үй бүлөбүз менен аман эсен бололу. Мынакей биздин аяштар менен да тааныштык. Кудай буюрса, ушу бүгүнкү күн кут болуптур. Силер менен да таанышканыбызга аябай кубанычтабыз. Мактым эже, сизге эң биринчиден чоң ыраазычылык. Бизди окутуп, тарбиялап, эң баягы 9-класста балдар, кыздар өпкөлөрүбүз көп турган маалда келип калдыңыз. Сизге да кыйын болгон чындыгында. Азыр ойлосо, ошол маалда кыйын кезде келиптирсиз. Сиз да баягы сиз айткандай курч болуп турган кезиңиз менен бизди жеңиптирсиз да, баарыбызды баягы башыбызды бириктирип. Тийишпей турчу. Тийишпей. Не, туура айтып атасың. Бирок чындыгында эле ошондой болгон да. Ашел эжебиз кетип калып, баарыбыз эмне болдук деп эле шок болуп отуруп калган кезде сиз келип, бизди баарыбызды бириктирип, баягы все равно кыйынчылыктар көп эми баягы болот экен. Класс деген классты деле башкарыш кыйын да. Аны биз эми чоңойгондо абдан, тем более Азамат баштаган классты, кыздарды. Манасыбыз. Манасыбыз. Сизге дагы чын ден соолук, балдарыбыздын жакшылыктарын көрүңүз. Дайыма биздин жакшылыктарыбызга ушундай 20 жылдык, 30 жылдыктар менен чогулуп, ушундай дасторкондун үстүндө эле биздин сыйыбызды көрүп жүрө бериңиз, Мактум эже. Рахмат. Балдарыбызга да чоң рахмат, ушинтип баягы чогултуп, баарыбызды, кыздарды сыйлап чакырып. Өзүңөр эле 20 жылдыкты күнүгө өткөрө бербей, 20 күн. Гаражга келгиле. Бизди да чогултуп, бүгүн башыбызды кошуп, баарыбызды бириктиргениңерге чоң рахмат. Келбегендер арманда калат, келгендер бизге да рахмат. Баарыңарга чын ден соолук, узун өмүр, иштерибизге ийгилик, талашканыбыз сый болуп эле, дайыма жакшы күндөрүбүздү эстеп жүрө берели.